Саламатсыздар мекендештер, саламатсыздар спорт сүйүүчүлөрү. КТРК спорт каналы Бишкек шаарындагы ат спорту мектебинде өтүп жаткан мына ушул эл аралык конкурс боюнча эл аралык турнирге назарыңыздарды бурат. Азыр кезектеги биз ушундай оюнчуга назарыңыздарды бурабыз. Булар Россиядан келген Ксения Кондратьева, минген аты Фандарин жана 2006 жылы туулган. Азыркы учурда дээрлик 10 жашка таяп калган ат менен мына старт башталды. Конкурс алгачкы секирек ийгиликтүү, андан кийинки кош секириктин мына бирөөсү албетте бул упай менен жазаланат жана 4 упай айып тартып калды, бирок андан кийинки аракеттер азырынча ийгиликтүү болуп баратат. Мына өзүнүн түз маршруту менен жана дагы бир аракет мына ушул дагы татаал тоскоолдуктардын бирөөсүн ийгиликтүү өтө алды. Андан ары дал ушул азыр жашыл тоскоолдуктан өткөндө бир катачылыкты биринчи катышуучу кетирген болчу. Бул ирет азырынча бир гана айып болбосо, андан башка бардык тоскоолдуктарды ийгиликтүү өтүп келе жатат. Ылдамдык өтө ыңгайлуу жана ошондой эле дагы бир катачылыкты ийгиликтүү өткөрүп жана өзүнүн маршруту боюнча толук аралыктын баарын кесип өттү. Болгону мына 4 упай катачылыкка жол берди. Дагы кезектеги катышуучуга көңүлүңүздөрдү бурабыз. Мына Ксения Кондратьевадан кийин Гайрат Назаров, өзбекстандык. Ну и вот уже очередной спортсмен из Узбекистана. Дорогие друзья, здравствуйте. И сразу же хотелось бы обозначить то, что данные соревнования проходят на конно-спортивной школе. И этот турнир называется международный турнир по конкуру, Кубок мира, Кубок наций Центрально-Азиатской лиги. Сегодня первый день, мы сразу же отснимаем. И хотелось бы напомнить, что это спортсмен из Узбекистана Назаров Гайрат. И сейчас он уже подходит к старту для первых для себя соревнований. Напомним то, что это уже второй спортсмен из Узбекистана, который выступает сегодня в зачете. И, возможно, он тоже покажет очень хороший результат. Вот и начался старт. Это, естественно, уверенно, поскольку это самая начальная стадия, самые первые препятствия, которые встречает он на данный момент. Ну и если говорить о Гайрате, то очень опытный спортсмен, это мы замечаем, поскольку ни одной еще пока что ошибки он не допустил, но мы знаем, что еще впереди есть еще очень много препятствий, на которых вот еще один из них зацепил все-таки, допустил он ошибку. Пусть хоть он и не выронил жертв, но тем не менее он коснулся ее. Если говорить о том, что как зовут его лошадь, то Quattro Junior, вот так вот зовут это замечательное создание. На данный момент этой лошади 14 лет. Да. Если говорить о возрасте, то очень опытный конь, то, я так понял, еще одно зацепил он, и вот уже подходит по чуть-чуть к финишу. Да, все-таки тоже 4 штрафных очка он заработал для себя. Трудно сказать, заработал. Даже, скорее всего, он был вынужден для себя нарушить эти правила. Азыр болсо мына Ринат Галимов, кыргызстандык чабандес, минген аты Кармен. Бул албетте эл аралык турнирде бир топ өлкөлөрдөн катышуучулар келген. Казакстан, Өзбекстан, Россия сыяктуу өлкөлөрдөн катышуучулар болсо, мына экинчи бул биздин кыргызстандык катышуучу. Бул 2010 жылы, демек 6 жаштагы бул аргымак. Мына азыр старт баштала турган учур келип калды. Алгачкы тоскоолдук ийгиликтүү, аланчалык оор эмес. Андан кийинкиси мына ошол замат мына эки тосмодон турган тоскоолдукту жеңип өттү. Жана эң башкысы ушул жерден бир нече катышуучулар буга чейин катачылык кетирген. Бирок биздин мекендешибиз Ринат Галимов азырынча эч кандай тоскоолдукту өтө жакшы жана кыйын тоскоолдуктардын бирөөсүн жеңип өттү. Бул ирет дагы ийгиликтүү азамат. Мына өтө жакшы бара жаткан учуру ошол Кармен деген бул ат кашка болуп турган, бирок өтө сулуу аттардын бири. Бул ийгилик дагы
ийгиликтүү болду. Жана маршруттун дээрлик бир жерде 80% соңуна чыгарып кой десек болот. Эми эң башкысы мына бул тоскоолдуктагы эч кандай маселе жараткан жок. Азамат Такой результат показывает Ринат Галимов на карман и становится новым лидером. мына Кармен ошентип бул Ринат Галимовдуку ийгиликке ээ болуп, эң мыкты убакытты, аралыкты эң бат убакытта кесип өттү. Ошондой эле биз кезектеги казакстандык атчанды күтүп алабыз. Да, но это уже спортсмен из Казахстана. Это спортсмена зовут Алиев Латиф. И сейчас мы уже начнем оценивать, насколько подготовлены эти два, знаете, как говорится, спортсмены, которые показывают сейчас результаты. Старт всегда начинается довольно резво, это не удивительно. Напомним то, что Алиев Латиф является тоже опытнейшим спортсменом. Его лошадь зовут Куберлина, 2007 года рождения, вот так вот, довольно молодая. Ну, хотя впереди еще нас ждут другие представители такой породы. Кто еще младше будет данных конкурсантов. И пока что все, пока что идеально. Это довольно сильно удивляет. И поскольку напомню, что предыдущий спортсмен из Кыргызстана занял пока что лидирующую позицию, но если Алиев Латиф пройдет те же дистанции и те же препятствия, но только уже за более быстрое время, то, возможно, Алиев сможет даже и обогнать нашего спортсмена. Но это, конечно, опять же зависит. Зацепил, все-таки зацепил, это сразу было заметно. Вот еще одно препятствие, и, наверное, отделяют многие коня от препятствия там всего лишь сантиметра. Но вот уже очередное препятствие ждет наших гостей из Казахстана. Проходит пока что идеально, но и что? Нет, все-таки прошли. Стартовый маршрут всадники едут не на победу, а имеют цель познакомить. Ну а следующий спортсмен тоже заявлен из Казахстана, Маулетбеков Медет. Какой красивый у него конь, прям вот очень красивый. И сейчас мы уже оценим, насколько хорошо эта лошадь применяет свои профессиональные навыки с своей красотой. Но, как говорится, в конкуре самое главное — это не только быть красивым, но также еще и показывать хорошие результаты за хорошее время. И мы уже узнаем сейчас с самого старта, насколько хорошо данная лошадь подготовлена к этим соревнованиям. И мы узнаем, как хорошо проходит также данная лошадь, представленные перед нею результаты. Ну так вот, напомню, что Маулетбеков Медет из Казахстана, лошадь зовут Дас Фантом, значит, довольно такое громкое имя, Фантом. Данной лошади так, проходит сейчас на данный момент спокойно препятствие. Вот, очередное препятствие. Вот здесь многие ошибались, но проходят. Еле-еле стояла лошадь на своих ногах. Вот здесь очередное препятствие. Я думаю, с легкостью он ее пройдет. Данной лошади сейчас уже 8 лет. Все-таки слегка зацепил ногами, но тем не менее жертв они не выронили. Это уже хорошо. Препятствие, которое они прошли, называется забор. Я думаю, это сразу же можно догадаться, почему. Вот очередное препятствие. Я думаю, тоже с легкостью. Нет, все-таки зацепили, но тем не менее жертв они не выронили. Вот очередное препятствие, они ее спокойно проходят, что довольно удивительно. И еще одно препятствие тоже пройдено абсолютно спокойно. Даже не были потрачены на данное препятствие никакие нервы. Спокойно проходит. И вот оно, последнее препятствие, которое они должны пройти, и проходят идеально. Аплодируют, да, аплодируют зрители. Азыр Медет Маулетбеков ушинтип экинчи көрсөткүчкө ээ болду. Жана биз катардагы катышуучуну тосуп алабыз. Бул Ирина Переперлевская, казакстандык, бул дагы катышуучу. Лусия минген аты азыр мына стартка келип жетти. Азыр ушул жерден желекчөлөр менен алгачкы тосмодон ийгиликтүү өтүп, андан ары татаалдык жагынан бир аз
кыйыныраак биринчисине караганда, эми мына жакшы ылдамдыкты кармагандан кийин негизинен ушундай аралыктар азыр бир топ кыйынчылык менен бирок ийгиликтүү өтө алды. Аралыктар эң жакын болгондо жок дегенде бир 7-8 метр болушу керек. Бир тоскоолдук менен экинчи тосмонун аралыгы жана өтө ийгиликтүү бара жатат. Албетте ишенимдүү эмес, ошентсе дагы буга чейин кээ бир аттардын арткы туяктары тийип калып атса, эми бул Иринанын минген аты Лусия бул ушундай алдыңкы туягы тосмого тийип калган учурлар болду. Мына жакшы ылдамдыкты кармап, эң акыркы тоскоолдуктун экинчиси жана дагы бир гана тосмо бар. Андан өткөндөн кийин мына ушундай кол чабууларга татыктуу мына жаңы лидер бул жерде пайда болду. Анткени 56 секунда жана 56,7 секунда өтө бат бул аралыкты тоскоолдуктарды кесип өттү. Ирина бул казакстандык, ошол Лусия деген минген аты. Бул ат 2008-жылы туулган, андыктан азыркы учурда 8 жашта тажрыйбалуу аттардын бири десек болот. Ал ийгиликке жетти. Негизинен албетте биз кезектеги катышуучуну күтөбүз, бирок мына ушул тоскоолдуктарды кесип өтүүдө мына аттар, аргымактар өзгөчө. Мына кооз экенин эсиңиздерге салып өтөбүз. Алардын минген аттын ушул минип жүргөн чабандестин дагы салмагы көп мааниге ээ жана ушундай тоскоолдуктарды жеңип өтүү үчүн өтө көп аракеттер көрүлөт. Ал сөздөргө азыр бир аздан кийин кайрылабыз. Анткени Үмүт Камилов өзбекстандык баштады кезектеги өзүнүн жүрүшүн. Бул Career Royal минген аты жана 2003-жылы туулган ат. Азыр 13 жашта, бир топ жашка барып калса дагы эң тажрыйбалуу аттардын катарына кирет. Ушул ээси менен аттын бири-бирин өтө жакшы түшүнүүсү маанилүү жана мына кыска аралыктан эң татаал аралыктардын бири ушул болуп эсептелет. Анткени мына 4 жана 5 тоскоолдуктарда секирип түшкөндөн кийин ошол замат кош калат. Тосмо жолунан чыгат. Бир топ жеңил, себеби тажрыйбалуу. Бул атка албетте мындай тоскоолдуктар көп татаалдыкты түзгөн жок. Эң акыркы 2 гана тосмо калды. Жеңил бир топ мындай резерв менен дагы секирип өткөн болсо, Азамат байкашыбызча бул жаңы көрсөткүч болду окшойт. Жок, албетте лидерликке жете алган жок. Анткени 60 секундадан кийин дээрлик 1 минутадан ашыгыраак убакыт жүрдү. Эч кандай катачылыктарга бербей, таза өткөнү менен, бирок мындай убакыт жагынан албетте атаандаштарына тагыраагы Ирина Прилепскаяга жете алган жок. Ошондуктан бул конкурда эң негизгиси 2 нерсе боюнча эсептелет. Биринчиси ылдамдык болсо, албетте экинчиси ошол тоскоолдуктарды таза так кесип өтүү. Кезектеги мына Камил Сабитов, кыргызстандык. Да, это спортсмен из Кыргызстана, но я вот одно скажу точно, это то, что очень трудно будет догнать Прилепскую Ирину, поскольку очень высокую планку сегодняшних соревнований она подняла, поскольку 56,7 секунды пройти данные все препятствия, я думаю, было бы очень трудно, но тем не менее мы очень надеемся на Сабитова Камила из Кыргызстана. Вот он является всадником этой замечательной лошади. И вот сейчас уже начался старт. Обычно все проходят ее спокойно, хотя бывают спортсмены, которые и там тоже ошибаются. Но тем не менее уже все пройдено. Дальше остаются такие препятствия, как вот на данный момент он проходит Чухонь. И все-таки видно, что слегка тяжеловато проходится данной лошади. Напомню то, что эту лошадь зовут Queen Tendra. И вот оно препятствие, вот мое любимое, называется у нас забор. И, кстати, говорят то, что многие лошади именно боятся именно этого препятствия, поскольку они путают ее с забором, с действительно забором скрипичным. Но сейчас является данное препятствие очень трудным, но вот видите, все-таки цепляет многие лошади препятствия именно жерди своими задними опорно-двигательными конечностями. Ну вот уже финиш пройден, и сейчас мы узнаем, за какое время
прошел Сабитов Камил все препятствия. 53,3, друзья. Наш кыргызстанский спортсмен проходит все препятствия. Вот он уже новый лидер. Ни одну жертву он не уронил. А это значит, что планка сегодняшних соревнований еще выше. И сейчас мы уже увидим, как представитель Узбекистана Сабиржонов Экиль будет проходить все препятствия, но я думаю, нужно хорошенько разогнаться. Ну и вот уже на стартовую прямую сейчас отправится спортсмен из Узбекистана. Но я вот одно могу сказать, то, что этот участник довольно тоже очень молодой. Да, все-таки да, присутствует стартовое волнение. Ну и напомним то, что это уже, как я понял, четвертый представитель такой страны, как Узбекистан. Старт очень спокойно пройден. Впереди еще ждут такие препятствия, как Оксер. Проходит он ее спокойно. Кстати, вот этот вот Оксер очень трудно проходить многим представителям разных стран, поскольку одно дело, когда есть только одна жертва с одним препятствием, другое дело, когда их два. Ну и забор тоже пройден очень даже и довольно спокойно, без лишних нервов и ошибок. Ну да, конечно, этот спортсмен тоже очень хорошо подготовлен. Лошадь зовут Самира, и на данный момент этой лошади уже 10 лет. Это говорит о том, что... прошу прощения, все-таки 12 лет. Это говорит о том, что лошадь уже очень опытная, много чего уже повидала. Проходит пока что все без ошибок. И вот последняя финишная прямая проходит это препятствие тоже очень спокойно. Сабиржонов Экиль 57,8 секунды. Это говорит о том, что этот спортсмен на данный момент занимает уже 3-е место. Дагы коос жакшы биз күткөн көрүнүштөр алдыда. Улам кийинки катышуучулар чыккан сайын ушундай деңгээли жакшы катышуучулар бар. Алар акырындап чыгыштайт. Азыр мына Ануар Досмайылов, бул казакстандык өкүл, Элинор минген аты өтө жогорку ылдамдык менен келе жатат. Демек, мунун ушундай беттешке даярдангандагы өзүнө өзү мотивация бергени ушул сыяктуу окшойт. Азыр мына старт башталды. Биринчи тоскоолдук. Эң башкысы чындап оюндун кызуусуна кирип алды. Жакшы ылдамдык менен бара жатканда мына көлөмү жагынан анчалык чоң эмес, бирок ушунда өтө шамдагай аттардын катарына кирчүдөй. 3-чү тоскоолду артта калган жана 4-чүсүндө бир аз ишенимсиз бул жерде мына 3 тоскоолдуктун 3-өсү кулап кетти. Албетте бул упай жагынан гана ушундай айып салынып, ал эми беттештен чыгарылып калбайт. Беттештен качан эгерде ат таптакыр тоскоолдуктан секирип өткөндөн баш тартып койсо, же ат менен кошо кулап калса, же аттан өзү чам десе өзү кулап калган учурларда албетте ал оюндан четтетилет. Андай оюнчу бүгүн болду. Валентина Дубаллазова биринчи ушундай беттешти баштаган биздин мекендешибиз болчу. Мына бир топ өтө чоң катачылыктарга жол берди. Эмнеси болсо дагы бул турнирге катышкан үчүн ыраазычылык билдиребиз. Рамил Турсынов, бул да казакстандык өкүл. Бул аттын ысмы Господар 2007-жылы туулган. Демек, азыр 9 жашта, чыныгы күлүү күчтүү агы десек болот. Конкурдагы дал ушул жаштагы аттар өздөрүнүн жогорку мыкты формасында болуп, жана мына алгачкы аракеттер башталды. Ушул атча менен ат бири-бирин түшүнүүдө ушул жерден мына алгачкы айыпка жыгылды, бирок аракети андан ары уланат. Чындыгында биз демек буга чейин бир топ жакшы көрсөткүчтөргө ээ болгон болчубуз. Ал Камил Сабитов жана Окил Сабыржанов, өзбекстандык. Камил Сабитов болсо биздин кыргызстандык мекендеши. Азырынча ал лидерликте бара жатат. Мына дуал тосмону дагы ийгиликтүү аттап өттү. Ушул жерде тосмолор тууралуу айтсак, дуалга окшогону бул чындыгында Нурсултан сен айткандай бул визуалдык жактан аттарга бир аз ушундай тоскоолдук алып келет. Экинчи катачылык
жана ушул жерде тосмолордун өңү, алардын абалы дагы ошого өтө көңүл бурулат. Себеби аттар үркүп кетпегендей болушу керек. Ошондо алардын чыгарган чечимине ишенимдүү тоскоолдукту көрсөткөнгө жана эң акыркы аралыкта дагы катачылыкка жол берди. 12 аюупай. Это очень много. Албетте, бул жагынан рекорд койду. Очередной спортсмен из Узбекистана у нас сейчас будет выступать и соревноваться за лидерские позиции. Данного спортсмена зовут Талибаев Азам. И вот уже гонг мы слышим, а это значит, что нужно отправляться на стартовую прямую. Не спешат. Это говорит о том, что не стоит. Да? На самом деле, вот мы увидели то, что когда спортсмены спешат, это приводит к не самым лучшим результатам. Нужно, мне кажется, знаете, нужно разгоняться только тогда, когда ты уже набираешь старт. Вот оттуда нужно набирать старт, оттуда нужно набирать скорость, что показывает сейчас нам и Талибаев Азам. Ну, естественно, самую стартовую позицию он проходит очень даже спокойно. Препятствий ждут еще у него очень много, поскольку впереди у него есть еще Чухонь. Спокойно проходит ее. Но дальше есть у нас еще такие препятствия. Как вот это ее тоже проходит. Он спокойно, но вот видите, поскольку их две, кстати, если ты одну проходишь, но вторую нет, баллы не причисляются. Точнее, если ты все-таки зацепишь вторую, это опять же приводит к таким проблемам, как зацеп, жерди. И пока что ни одну жертву он еще не выронил, но вот здесь вот будет очень трудно, называется препятствие калитка, и он тоже проходит очень спокойно, впереди он тоже есть. Предпоследнее препятствие, ой-ой-ой, вот это вот очень плохо, вот за вот это вот уже минус 4 очка, поскольку лошадь отказалась проходить. Кайра ушул жерден баштап кетсе болот. Да, вот здесь все-таки, да. Да, поскольку предоставляется еще шанс пройти, но, тем не менее, это тоже сыграло роль, поскольку время тянется, да, ни одна жертва не выровнялась, но поскольку лошадь отказалась, это будет очень трудно. Но данная спортсменка вот может показать очень хороший результат, поскольку знаем мы то, что девушки у нас хладнокровные, как это показала прилиперская Ирина, которая прошла все препятствия за 56,7 секунд. Вот уже направляется сейчас уверенно Горкушкина Ксения из Казахстана на стартовую прямую. Ушул кыздар көрөк. Ушул ат менен жүрүшөт. Бул ат менен ушул кыздардын мамилеси да бири-бирин түшүнүү жагы. Возможно. Вот уже сейчас первое препятствие старта пройдено очень спокойно. Данную лошадь зовут Арония. Второе препятствие тоже спокойно пройдено. И вот впереди сейчас ждет такое препятствие, как Оксер. Проходит очень спокойно. Так, дальше. Вот, кстати, вот это препятствие, оно меня больше всего пугает, поскольку после того, как пройдено одно, нужно проходить еще второе. И сейчас, да, видите, я же говорю, очень трудно, поскольку одна жертва уже выровнена. Вот есть забор тоже проходит. Арония очень спокойно. На данный момент этой лошади уже 12 лет. Сейчас. Вот, кстати, многие думают, что если препятствие только одно, то очень будет легко пройти. Вот уже калитку тоже прошли спокойно. Вот, кстати, замечаешь, ой-ой-ой-ой-ой, сейчас самое главное не выпасть, все выпало. Это значит о том, что данную участницу исключают из соревнований, и ее результат даже засчитывать не будут. Напомним то, что по правилам всаднику нельзя отделяться от своего питомца. Все, знаете, честно скажу, мне даже как-то сильно поволновался за нее, мне очень даже обидно, поскольку все вроде бы очень неплохо проходили, ее исключили. Ну а это уже очередная спортсменка из России, Шипова Наталья. Будем надеяться на ее хладнокровность, будем надеяться, что она пройдет все дистанции спокойно. Вот знаете, честно скажу, даже если она является не представительницей нашей страны, но тем не менее мое мужское сердце как-то тоже за нее волнуется. Вот уже стартовая прямая начинается. Стартовое препятствие пройдено очень даже спокойно. Очередной Оксер ей предстоит пройти. Дальше мы видим уже такое препятствие, как вот очередной Оксер тоже нужно будет пройти. Так, пройдено очень спокойно. Здесь у нас есть чухонец по совместительству с таким препятствием, как
крестовина, тоже пройдена очень спокойно. Здесь нас ждет забор тоже пройден спокойно. Вот мне кажется, вот у нее есть очень хорошие шансы на то, чтобы завоевать хорошее время, хороший показатель, хорошие результаты. Вот здесь нужно пройти еще калитку. Калитка тоже очень является трудным препятствием, но вот здесь так, перед вот этим препятствием Ксения-то и упала, но Наталья проходит очень спокойно. Напомним то, что данную лошадь зовут Конкорд, и на данный момент этой лошади уже 10 лет. Предпоследнее препятствие тоже пройдено спокойно, ну и вот финишная прямая тоже пройдена очень довольно простым способом. Ну и ждем результаты, самое главное. Бізді қызықтырған уақыт, Да, самое главное. 2 штрафных очка есть. 59 секунд и 9 десятых. Но лидирующей позиции она не заняла. Но говорю же, вот волновался за нее как за девушку. Шындығында өте көлемді қозат, жана аны мініп жүрген қыз деле өте тыққан беттеште жүргізді. Шындығында бирок Что, вот со зрением у нас все хорошо. Бирок албетте эки упай айыпқа жығылды, жана ылдамдыгы деле өте максималдуу болгон жок. Азыр болсо Нуржон Туякбаев, бул өзбекстандык, Өзбекстандан бир нече катышуучулар келген, ошолордун кезектегиси Кул Каризма. Бул Нуржандын минген аты, мына өзгөчө бул дагы сулуу аттардын бири, ушунчалык мына жалдары таралып, кыскартылып көрүнгөн жана алгачкы аралыкта көлөмдүү аттардын катарына кирет. Экинчи тоскоолдуктагы эч кандай маселе жараткан жок. Экинчи менен үчүнчү тоскоолдуктун арасында бир топ аралык бар, жана ал бирок бурулуп кайрылып келгендиктен бул дагы маселе. Ар бир тоскоолдуктун өзүнүн кандайдыр бир кыйынчылыктары бар. Бул болсо мына кыска аралыктан дээрлик 7-8 метрдин аралыгында биринчи тоскоолдуктан өткөндөн кийин ошол заматта экинчисине өтүү керек болот. Бул ушундай дуал тосмо болгон үчүн кыйын. Ал эми бул жерде мына кайрылып келүү өтө кыйынчылыкты жарата турган тоскоолдуктардын бири. Азыр болсо мына аралык, ушул калитка деп аталган, бул 7-нчи тосмодо аралык бир топ кенен жана болгону 2 тоскоолдук калды. Эң акыркысын өткөндөн кийин мени кызыктырган албетте ал канча убакытта ушул жүрүштү жасады. 56,68 жана буга чейин Камил Сабитов, мына кыргызстандык биздин мекендешибиз Куин Тендро деген ат менен 53,3 кесип өткөн болчу, жана Ануар Досмаилов болсо казакстандык 51. Жок, андыктан эң башкысы азырынча алгачкы үчтүккө кире алды. Биз Екатерина Гурова, казакстандык, кара чымкый кара болгон, бул Приват деген ат, бул 2007-жылы туулган. Азыркы учурда Старт она уже зацепила. Кто не уверен, что происходит. Бизде кыргызда ээрге отурган деле кыйшык мини деген сөз бар, андыктан ушул башталган деле бир аз катачылыкка жол берип алды. Бирок эми гана чындап оюнга киришкен сыяктуу. Мына 4-нчү катары менен мына ушул 5-нчи тоскоолдук, мына дуал тосмодо ийгиликтүү өттү. Эми 6-нчы негизинен 10 тоскоолдук бар. Ар бири өз-өзүнчө албетте татаалдыгы бар экенин айтып өттүк. Ушундай кээ бир аттар ушундай бири-биринен алыс турган кош тосмодон ийгиликтүү өтсө, кээ бирөөлөрү ушундай бири-бирине жакын турган. Канчанчы ирет ушул жерден аттар мына секирүүдөн баш тартып жатат. Экинчи аракет дагы ийгиликсиз, жана эң башкысы ден соолугу аман болсун. Бул Екатерина Гурованын аттан түшүп калды, жана оюндан четтетилди. Албетте эреже боюнча мына ушундай аттан түшүп калсаң, же ат менен кошо жыгылсаң, же тоскоолдукту аттап өтүүдөн минген атың баш тартса, оюндан четтетилесиң. Катары менен кийинки дагы бир казакстандык өкүл катышуучу азыр конкурга чыкты. Руслан Ниязов, бул казакстандык минген аты Атом. Ушундай. Может, Атом? Атом. Бул жерде латынча жазылган, андыктан
мына ушул атам менен Руслан Ниязов бул 1999 жылы эң улуу кары аттардын бири, демек ушунчалык тажрыйбалуу деп айтсак болот. Бир нече жылдарын демек ушул тоскоолдуктарды аттап өтүү менен өткөргөн. Бул ат эми тажрыйба канчалык маанилүү экенин ушул Руслан Ниязовдун жана аны минген атынын аткаруусунда көрөбүз. Мына 3-чү тоскоолдук. Бул өйдө биринчиси ылдый, экинчиси өйдө болгондуктан бул дагы тагыраагы мына 3 тоскоолдук турат да, ал бир топ маселени жаратат. Мына катар менен кыска аралыктан ошол замат секирип кетүү ийгиликтүү болду. Дубал тосмо ага татаалдык алып келбейт. Мына дээрлик 90 градуска кайрылып кийинки тоскоолдуктан өтө алды жана өтө ылдам бара жатат. Болгон эки тоскоолдук эң башкысы мына ушул жерден бир нече аттар баш тартып атты эле. Ушул жерде албетте суу бар, андыктан бул дагы кандайдыр бир деңгээлде ачандарга, аттарга айрыкча аттарга мындай бир аз чечимин ишенимдүү аткарганга тоскоолдук жаратат. 4 упай айыпка жыгылды. Ошентип демек бул лидерлердин катарында калган жок. Кезектеги казакстандык Талгат Исламов, мүмкүн Талгат Исламов бул минген аты Азалия. Өзгөчө ушундай кооз ысымды ыйгарган экен бул атка. Өзү дагы сулуу аттардын катарында ушунчалык тапталып, өтө көлөмдүү аттар эмес, ат эмес, бирок ошентсе дагы Лошадь аккуратного телосложения. Ушундай жана модельдик аттар десек болот. Дээрлик бар албетте. Бул аттар баары сулуу аттар, ушундай таза кандуу аттар деп айтсак болот. Алгачкы аракеттер ийгиликтүү. Андан ары бул буга чейинки атамга караганда Азалия 10 жашка кичүү. Андыктан бул жерде бул атта тажрыйба да бар жана ушундай физикалык формасы да өтө мыкты десек болот. Мына жалдарын өрүп койгон өзгөчө кооз экенин жөн жерден бул ушундай Азалия деген аты ыйгарылбаганын көрүп отурабыз. Жөнөкөй катачылык, албетте бурулуп келгенде ушундай өзүнүн көзүн бир аз жоготуп алды жана 4 упайга жыгылды. Андан кийин 8-чи тоскоолдук. Азыр мына 9-чу ушул жерден бир нече аттар секирүүдөн баш тарткан, ойлонуп калды. Дагы бул жерде кайрадан өзүнүн күсү менен келиши керек. Ошондуктан бул бир топ убакыт керектүү секундаларды жокко чыгарып алган болбосо башка эч кандай тоскоолдук жок. Бизге азырынча убакыт айтып элек. Эң башкысы лидерлердин катарында эмес, анткени ушул 9-чу тоскоолдукту кесип өтүп жатканда бир аз буйдалып калды. Анын жыйынтыгында албетте 53-55-тин аралыгында келгенде ишене бербейм. Эми мына казакстандык 3 катышуучу өткөндөн кийин эми кезектеги өзбекстандык өкүлгө келип жеттик. Абдушукур Сабыржанов. Бул Ремтекер минген аты 2005 жылы туулган ат. Бул дагы өзгөчө жасалгасы. Ушул жерде айрыкча кулактарына мындай баш кийим кийгизип койгон же албетте бизге жакыныраак келген учурда бул аттын келбетине бир сыйра келбет тууралуу сөз кылып өтөбүз. Өтө мындай шамдагай тыккан аттардын бири экени көрүнүп турат. Анчалык көлөмдүү эмес болгондо эки маселе бар. Бирөөсү мына бийиктиктен секирип өтүүдө кыйынчылык болсо, бирок бир жагынан өтө шамдагай болуп, жеңил болуп, ал ушул аралыктарды жөн гана учуп көкөлөп өткөнгө мүмкүнчүлүк түзүлөт. Азырынча старт бериле элек, андыктан
өзүн мына ушундай тоскоолдуктарга даярдап жаткан учуру. Стартка жакындап баштады. Алгачкы тоскоолдуктан эң башкысы ушул жерден билинет. Өтө жакшы оюнга кирди. Жана ушул 3-чү тоскоолдук бир топ кыйын тоскоолдуктардын бири болсо, аны дагы эч кандай маселесиз кесип өттү дагы. 4-чү бул ушул биринчи жалгыз тоскоолдук жана андан кийин кош тосмодон өтүп жатканда ошол экөөнүкү бир болуп эсептелет. Болгону 4-чү тосмо. Бурулуп келип 6-чыдан өттү. Бул жерде өтө тыкан, чыныгы чебер аттардын бири экенин Ремтекер бул жерде көрсөтүп жатат. Ишенимдүү барды. Жана эң акыркы тоскоолдук, андан кийин биз сөзсүз түрдө канча убакытта мына 51 бүтүн 0 бүтүн канча, эң башкысы бул ушундай 51 секундада келүү менен Абдышукур Сабыржонов Ремтекер биринчи орунга көтөрүлдү. Өтө жакшы. Бул жерде 51 бүтүн 1 секунда. Жакшы көрсөткүч албетте. Ну да, как говорит уже здесь диктор, очень опытный спортсмен, это Попеляев Олег, представитель Казахстана. И сейчас мы уже увидим, насколько же он опытный и правду ли сказал нам диктор. Ну и вот сейчас он уже изучает все препятствия, он уже оценивает, как, что и где нужно проходить. Предоставляется такая возможность всем. Вот мы уже слышим гонг, прозвеневший с помощью колокола, и вот уже Олег направляется на стартовую прямую для того, чтобы пройти самое первое препятствие под названием старт. И сейчас, знаете, что я заметил, Эркин? Вот есть такое выражение, как старт начнешь, так финиш и закончишь. Если все-таки если зацепит лошадь стартовое препятствие, то так и все пойдет. Вот уже прошли Оксер, сейчас перед Олегом предстоит пройти очередной Оксер уже с занижением всех жердей. Очень трудное препятствие. Но вот оно самое трудное. Это сначала идет Чухонец, а потом уже очередной Оксер, который нужно пройти за короткую дистанцию. И вот здесь-то многие-то и ошибаются. Но, как видим мы сейчас, Олег проходит очень уверенно. Данное препятствие называется забор. Тоже пройдено очень спокойно. Но вот здесь вот под острым углом Чухонец проходить очень трудно, 90 градусов, а нет, все-таки Олег решил взять на хитрость, пусть хоть и потерять секунду, но тем не менее не ошибиться. Данное препятствие, которое стоит ему пройти, это называется калитка. Калитку он проходит очень спокойно, очередной Чухонец, вот здесь многие ошибались. И что мы видим сейчас, нет, даже на сантиметр не зацепил. Вот здесь препятствие номер 9 очень трудно, поскольку называется она канава. Там присутствует вода, но видите, здесь тоже лошадь по имени Капрал 2009 года рождения ошиблась. Были ошибки 54,7 секунд была пройдена вся дистанция, поэтому все-таки лидерскую позицию Олегу не получилось занять. Вот я думаю, вначале, когда говорили то, что Олег является одним из самых опытных участников данного соревнования, я уже думал, что пройдет он всю дистанцию за 50 секунд. Но, как говорится, не все соревнования одинаковые, не все чемпионаты тоже могут быть похожи друг на друга. Но сейчас уже мы увидим спортсмена по имени Равиль Турсунов, представитель Казахстана. Очередной представитель Казахстана, вот уже подряд они начинают идти. И данную лошадь зовут Посол. Ну, я думаю, Посол у нас приехал из Казахстана. Нужно встретить его как подобающе, но, опять же, многое зависит от того, как они сами себя покажут. Они направляются на стартовую прямую. Еще раз напомню, как старт пройдешь, так финиш и закончишь.
Но все начинается довольно уверенно, набирают они скорость, впереди ждет Оксер, Оксер тоже. Но видите, уже на Оксере они ошиблись. Дальше направляется лошадь на дистанцию под номером 3. Это препятствие тоже называется Оксер, но оно трудное тем, что все препятствия расположены на разных уровнях, все жерди. Вот уже Чухонец, они тоже проходят. Здесь Оксер, и видите, еще одна ошибка. Забор они проходят тоже довольно неплохо. Вот здесь вот Чухонец расположен под очень неудобным углом, но здесь мы видим то, что казахстанские спортсмены проходят очень хитро, они обходят на 60 градусов. Очередной Оксер, калитка пройдена, и вот очередной Чухонец, но и здесь тоже ошибка допущена, дорогие друзья, я думаю, очень трудно. Вот здесь канаву тоже будет очень пройти трудно, многие лошади даже отказываются проходить ее, но вот уже финишная прямая, финишное препятствие тоже пройдено. И еле-еле-еле, куда они ушли, даже не услышали свой результат. Потому что 13 штрафных очков, еще и 59 секунд. Возможно, посол не захотел услышать свой результат, но, как говорится, да, потому что тем более столько было нарушений. Ну, 13 штрафных очков. Это почти рекорд сегодняшнего дня. Толкумбеков Асет. Это уже не партизан, а коррида. Мы знаем то, что коррида это в Испании такое соревнование с быками, но здесь, конечно, не быки, здесь соревнуются между собой кони. И вот уже начинается старт, пройдено очень даже неплохо, поджидает сейчас спортсмена по имени Толкумбаев Асет под названием Оксер. Вот уже Оксер с расположением жердей на разных уровнях, тоже пройдено довольно уверенно, но вот здесь тоже будет очень трудно пройти, поскольку сначала идет Чухонец, а потом через короткую дистанцию идет сразу же Оксер, тоже пройдено очень неплохо. Здесь нас поджидает забор тоже не зацепили. Вот здесь вот очень трудно. Вот замечаешь, многие казахстанские спортсмены идут на хитрость, обходят все-таки, даже теряя секунды на более удлиненную дистанцию. Вот эту калитку тоже многие лошади боятся проходить, но тем не менее сегодня, кстати, мало кто ее зацепил. И вот уже поджидает очередной Чухонец, Чухонец тоже прошли, но вот здесь вот это препятствие называется канава, да, канава, там присутствие есть воды, многие лошади пугаются этой воды, но нет, тоже пройдено очень неплохо, у нас все-таки услышал, как зацепили они, и все-таки здесь тоже допускается ошибка. 4 штрафных очка взимается у Асета. Прошли, я так как понял, на 58 секунд и 1/10. Опять это тоже не лидерские качества. Да, но пока рассказываю про Сабирджонова Абдушукура, это 51,1 секунды. Это тот результат, который очень трудно будет побить. Ну, а это уже представители Кыргызстана. По имени лошади сразу же понятно, Карлыгаш. Садницу зовут Дубалазова Валентина. Будем надеяться, что у нее все будет хорошо. Желаем мы ей удачи, представительнице нашей страны, нашей соотечественницы. И вот уже направляется на данный момент Валентина на стартовую прямую. Да, старт игілікті болған жоқ. Вот, кстати, вот смотри, заметь, самая первая участница сегодняшних соревнований Дубалазова Валентина. Еще в самом, опять же, начале она выбыла, но вот сейчас у нее тоже очень с трудом все получается. Возможно, это все связано с тем, что лошадь не так сильно разгоняется, и в конце, уже перед самым прыжком, почему-то, знаете, какой-то психологический барьер возникает между спортсменами. И вот здесь, смотрите, тоже идет на хитрость на данный момент Дубалазова Валентина. Но нет, все-таки пройдено очень даже неплохо. Вот очередное препятствие под названием калитка. Калитку тоже проходят очень неплохо. Здесь нас ждет, поджидает Чухонец. Чухонец тоже прошли. Но вот канава, вот, кстати, именно на препятствие канава мне очень, знаете,
зрелище смотреть. Прошли они ее тоже спокойно, но вот финиш тоже нужно проходить с особой осторожностью. Как я уже говорил, финишный оксер всегда проходит с большим трудом многие спортсмены. 13 штрафных очков, это говорит о том, что слишком будет очень трудно пройти. Лидерские позиции, да, 63 секунды, тем более, я думаю, это будет очень трудно. И нас уже ожидают другие спортсмены, это спортсмены, опять же, из нашей страны, Кыргызстан, Галимов Ринат. Ринат Галимов, теме буга чейинки мекендешибиз Валентина Абдубалазовага караганда жакшыраак көрсөткүчкө ээ болушу керек жана ошондой эле бизден дагы бир катышуучубуз ушундай 53 Камил Сабитов болчу, ал 53,13 көрсөткүч менен азырынча мен билгенден ал экинчи орунда. Ал эми өзбекстандык Абдушукур Сабиржанов биринчиде болсо, эми бизден бул мекендешибиз Ринат Галимов, минген аты Радон жана 2008-жылы төрөлгөн ат. Алгачкы аракеттер ийгиликтүү болду. Буга чейин ошол Валентина Абдубалазованыкында ал өзүнө кандайдыр бир толкунданып жатканын ошол аты сезип атты окшойт. Ошондуктан ал бир топ кыйынчылыктарга келди. Ошондуктан минген атчандан дагы көп нерсе көз каранды. Ал канчалык өзүнө ишенимдүү болсо, ат дагы мына ошол ауранын ичинде болуп, өзүн ишенимдүү алып жүрө алат. Эч кандай айланып өткөн жок. Мына кыска бурулуштан кайрылып келип, эми бул жерде 7-чи тоскоолдук ийгиликтүү жана 2 тоскоолдук калды. Канавадан ийгиликтүү өтүп алса, андан кийинкиси акыркысынан менин эч кандай шегим жок. Жана Азамат жана бул Ринат Галимов 52,16 экинчи орунга көтөрүлдү. Өзбекстандык Абдушукур Сабиржановдон өтө алган жок рентекерден, бирок өтө жакшы көрсөткүч деп айтсак болот. 52,3. Жана ошентип Кыргызстандан дагы бир өкүл бар, азырынча ал эмес, албетте. Азыр Александр Тишков, казакстандык Лорд Локсли аттуу аргымагы менен ортого чыкты. Мына бир топ көлөмдүү ат, бирок өтө жакшы физикалык формасында экени көрүнүп турат. Александр Тишков буга чейин экинчи болуп Оюван деген ат менен чыккан болчу. Азыр ошентип ар бир атчанда жок эле дегенде 2ден аты бар экенин бул таң калыштуу. Александр Тишков минген атын 2008-жылы төрөлгөн, демек азыркы учурда 8 жашта чыныгы тажрыйбалуу аттардын катарына кирип калган болсо, мына старт башталды. Алгачкы аракет жакшы, өтө ишенимдүү. Мына абада бир аз калкып барып бутун жыйып экинчи тоскоолдуктан ашып өттү. Ылдамдык анчалык бат эмес, андыктан ушундай бул биринчи тизмеде биринчиге чыкканга негизги талапкер деп менин пикиримде азырынча эсептейм. Мына бир нече ошол 4-чү тоскоолдукка келе жатканда дагы алыс аралыкты кесип өттү. Бирок өтө тыкан ыкмаларды мына так аткарып, эч кандай ушундай тийип калуулар жок. Бул ирет дагы мына алыс аралыкты ушундай кайрылып бурулуп келгенде кесип өттү. Эми жок эле дегенде бул 65тен ары 65 секундадан артка кете турган убакыт менен барата десек болот. Мына алдыңкы туяк тийип калды. Жана мына ошондон кийин бир аз ишеним ат деле жоготсо, ошол замат катачылыктар кетире баштайт. Андыктан экинчисинде дагы 8-чи тагыраагы тоскоолдуктан тийип өттү. Эң башкысы канава ийгиликтүү жана акыркы тоскоолдук. Биз убакыт Все-таки 30 секунды сверх нормы времени, одна штрафная очко за эту ошибку у Александра. Бир упай айып тартты жана убактысы эң башкысы албетте лидерлердин катарына илинген жок.
Итак, еще двое. Сейчас последний всадник за Кыргызстан. Денисяк Самудунов. Шаг. Next rider from Kyrgyzstan. Денисяк Самудунов бұл қырғызстандық біз мекендесіз мына Шак деген минген аты менен 2009 жылы түрілген. Өте жақсы жылдамдықты қармады, демек егер деле қаташылыққа жол берілсе, мындай жылдамдық менен сөзсүз түрдө биринчи орынга чыкса болот. Спешить нельзя. Спешить нельзя. Мындай жылдамдыкты кармаган аттар буга чейин болгон жок. Ошентсе дагы тимеле мына бурулгандарын караңыздарчы. Ушундай кос, албетте бул Дрифтует. Тактикалык ушундай жүрүштү тандап алган. Демек бул өзүнүн чечими. Катары менен мына 3 тоскоолдукта упайларга жыгылды. Ошентсе дагы өзүнүн максатынан кайчууда эмес, аягына чейин ушундай жылдамдык менен беттешти соңуна чыгарат. Бирок чындыгында бул Шак өтө жылдам аттардын бири экен. Жана бул анын ээси минип жүргөн мына Денисяк Самудуновдун мүнөзүнө жараша десек болот. Анткени ал кандай болсо, ошол аттагы ошондой абалды алып жүрөт. Жылдамдыгы үчүн албетте ыраазычылык билдиребиз, бирок упайлары эмес. Азыр байкашымча бул Ержан Карабай казакстандык Green Singapore деген аты менен, жашыл Сингапур. Бул бүгүнкү азыркы мына ушул беттештеги эң акыркы катышуучу. Жана старт башталды. Напомню, то, что это спортсмен из Казахстана, Карабай Эрджан. Данную лошадь зовут Green Singapore. И вот они уже направляются на прохождение этих препятствий. Вот уже поджидает Оксер. Оксер они проходят очень спокойно, причем очень высоко перепрыгнула Green Singapore. Вот уже поджидает Чухонис. Чухонис проходит спокойно. И здесь очередной Оксер пройден спокойно. И здесь забор тоже нужно пройти на высоком уровне. Все пройдено. Кстати, заметьте, сегодня забор так и никто не выронил. Дальше проходит Забор ылдый. Да, это потому что они самые низкие, но тем не менее, многие, опять же, лошади пугаются. Вот здесь калитка пройдена также беспристрастно. Очередной Чухонис тоже пройден. Но очень хороший результат пока что показывает Эрджан. Потом мы это узнаем все-таки по времени. На воду также Green Singapore не наступила. И вот смотрите, финиш тоже пройден очень уверенно. 0 штрафных очков. 57,6 секунд. Это говорит о том, что на данный момент они так и не занимают лидерскую позицию. Но, тем не менее, я думаю, дальше нас ждут еще более зрелищные соревнования. Вот так вот, дорогие друзья, я думаю, с победителями мы уже определились, и пора вручать призовые места. И сейчас мы все вместе вспомним тех, кто заслуживает лавры славы, да? Мы начнем с третьего места. Третье место, что приятно для нас, для болельщиков из Кыргызстана, для наших соотечественников, это Сабитов Камил. Занял третье место с результатом 53,3 секунды. Кыргызстан, еще раз повторюсь, дорогие друзья, поскольку второе место занимает Галимов Ринат, представитель, опять же, нашей страны. 52,3 секунды. На такой лошади, как Радон, кстати, Сабитов Камил пробежался на такой лошади, как Квинтендро. Ну и первое место, еще более перспективный спортсмен из Узбекистана, Сабирджонов Абдушакюр, с результатом 51,6 секунды на лошади Ремтекер. Вот так вот, дорогие друзья, я думаю, представители из Узбекистана займут еще очень много призовых мест, чего бы, наверное, не хотелось многим нашим соотечественникам. Итак, спасибо, ребята, за прекрасное выступление, успехов в дальнейшем продвижении турнира. Это на долгую память.
А я хочу напомнить, что